аттым. Эми бир тууган болгондон кийин биз ар дайым ушу чогуубуз, чогуу жанагы үй бүлөлүк маселелер бар. Бүт ушу жакшы бири бирибиз менен агайын элек мамилебиз. Себеби дегенде, биздин атабыз менен апабыз көз өтүп кеткенден кийин, үй бүлөбүздүн, ушу биздин фамилия Ташиевдердин атасы дагы, апасы дагы ушул киши болуп калган. Кудай буюрса, азыр ден соолугу жакшы. Мына азыр кичине лечение алып келди. Анан кийин азыр дагы кичине дагы ушу дарылануусун дагы улантышка туура келип атат. Себеби дегенде, кичине ошол жактагы дарыгерлердин айтуусу боюнча дагы кичине ден соолугуну чыңаганга кичине убакыт керек болуп атат. А так баардыгы жакшы. А президентибиздин кабыл алган чечимдери, бул эми баардык мамлекеттик кызматкерлер же болбосо жарандар президенттин указын аткарыш керек. Ал президенттин өзүнүн чечими, бул мыйзамдуу көрүнүш. Ошондуктан аны биз туура же туура эмес деп айтып талдагандан алыспыз дагы. И бизге эч кандай мындай резонанс деле жараткан жок биздин үй бүлөбүздө, ички өзүбүздүн маселеде. Анан кийин эми кызмат келди, кызмат кетти. Но бирок анга чейинки агамдын иштеген иштери ушу эл журт үчүн болду. Күнү түнү иштеп жүрүп, мына ушу 4 жылдан бери, 21-жылдан бери отпускага чыкпаптыр. Отпускага чыгыптыр, 7 күн гана отпускага чыгыптыр ушул 4-5 жылдын ичиндечи. Анан кийин эми дагы.